Өзгөдүн согулсу айткан сөзүн тагат карып, эркек менен өз менен башкалардан айырмаланган ырчы Кенже Дүйшөева биз менен үй бүлө, ата эне, чыгармачылыктын өйдө ылдыйлары жөнүндө кеңири маек куруп берди. Ырчайым алгач алтын балалыгы, андан соң ардактуу ата энеси, асыл бир туугандары жөнүндө кеп салды. Дүйнөгө жаралган баягы эми баягы үй бүлөдө биз беш кыз беш уулбуз да. Анан ошондо өзгөчөлүгү балдардын ичинен чын деле апам айтат эле мени. Балдарым ичинен өзгөчөрөк болуп төрөлдү деп айтат да мисалы. Анын бири эле ушул детайлык болуп төрөлгөнүм. Детайлык болуп төрөлүп анан апам айтат ушундай кичинекей болуш менен мындан кийин төрөбөй эле коеюн деп мен 8-чисимин да. Анан төрөбөй эле коеюн деп анан негедир баягы өзүнүн бир туугандары эрте эле көз жумуп кеткенге анан ушул аябай көп балалуу болсом экен деп ниет кылган экен апам. Анан кыз бала болсо деле уул бала болсо деле деп анан мен негедир менден улуу да эки эжем мен үчүнчүсү болуп төрөлүп атпаймынбы. Кыздар катар болуп кеткенде ошо агам улуу агам аябай мындай таарынган экен да ошо эмне эле ушул кыздар аябай эле көп боло берет анан эркек бала төрөбөйсүзбү деп ушинтип эме кылган экен да анан өзгөчө ушу мен төрөлгөндө аябай мындай жактырбаптыр да негизи анан баягы жети айлык болуп төрөлүп апам айтат да ушундай балага мындай балаңа таарынган өтө жаман болот экен деп анан көпкө чейин мен ошо төрөлгөн күндөн баштап деле мен анча колуна кармабай койгон экен агам ушинтип больницада төрөлгөндө эме кылбай койгон барбай койгон экен мен артыман анан баягы кичинекей болуп төрөлгөн үчүн анан болду мындан кийин төрөбөй эле баягы урук туугандарым бар аябай кыйналып төрөдүң болду мындан кийин төрөбөй эле кой деп эме кылса жатып алып аябай ыйлагамын деп айтат эле да анан баягы балдар кошуп дейт мындай жөрмөлөп анан кийин ушинтип эме болгон жоксуң дейт да сен тез эле басып кеттиң дейт да ушу жөрмөлөгөнгө деле чамаң жеткен жок дейт да бир күнү карап эле көтөрүп жүрөт элем бир күн жерге кое койсом дейт анан торпок бошонуп кетти дейт анан ошол торпокко чуркап барып эме барып келгенче эле карасам дейт эме сен туруп алып мынтип кичинекей чубуктуу туруп алып дейт басып жүрсүң дейт да анан көргөн көзүмө кичинекейсиң дейт анан коркуп кетип эле дейт алып эме жерге кое койдум дейт ушо бирөө жарым көрүп калбасын көз тийип кетпесин деп ошондон кийин болду басып кетиптир атам көбүнчө көп мындай кызыктуу нерселерди айткан киши болчу да ошонун эле жанында каяка болсо ушуну ээрчип барып эле ушу баягы кулагыма көп нерсе сиңе берген экен деп айтам да анан баягы жакшы сөздүн баары сиңет деген бул эме анан кээде баланын дүйнөгө келиши менен бул көп айтышат го мисалы баягы куймак кулак деп коет го ошол куймак кулактардын бири мен болгон болсом керек деп ойлойм да себеби айтылган нерсенин баардыгын жаттап эмне деген сөз болсо ошонун баардыгы кулагымда жатталуу боюнча калып калчу да анан ошол менен эле ушул кичинекей мезгилден баштап ошо чыгармачылыкка бул баягы апам ырды жакшы көрчү атам дагы өтө мындай ырдабаса дагы бирок баардыгы колунан келген уста киши болчу мындай билим албаса дагы бирок ошо фельдшер болуп иштеп бүт баардык малдынды даардын баардыгын карап туруп эле билип койгон киши болчу да эми балдардын ичинен өзгөчөлөнгөнүм ушул болду атам көбүнчө мени ушул жакшы бир адвокат чыгат дей берчү да себеби мектепте дагы мен өтө жакшы окудум мектепте дагы көп мындай жакшы кечелерде жакшы нерселердин баардыгын да мен өзүм жүрчүмүн да ошон үчүн бүгүнкү күндө мен ушул чыгармачылыкка аралаша баштаган мезгилден баштап эле мени ушул бир тууган агам ушул чыгармачылыкка ушу аралашпай эле койсо экен деп көпкө чейин аракет жасап көрдү да бирок эми баягы ырчы болбой эле койсун ушул бир кесиптин ээси болсо болду мисалы ушул кыз балага чыгармачылыктан эмне кереги бар деп көпкө чейин мага эме болуп жүрдү да кудайга шүгүрчүлүк кийинчерээк анан мен бекер эле сени дүйнөгө келгенде ушу билген экенмин да дейт ушундай кыйын кыз болоруңду деп мен тамашалап азыр да тамашалап калам мен кээде тамашалам сиз кызды жаман көрөм деп айта берет элеңиз ошон үчүн сизге кудай үч уулду берди да кызыңыз жок болуп калды кызды боло албай калышты да балам балалуу болгондо билесиң демекчи ырчайымда кызы тамиристин бал тилине арбалып басса турса кызынын өмүрүн бактысын тилеп жаткан учуру сезимдерге бөлөгөн ушул мен кызым деп айткым келет да үй бүлөм тамир көбүрөөк атасына сырткы келбети атасынын эле копиясы ички дүйнөсү баягы мен ойлойм да ушу мындай өжөрлүгү эме жактары көбүрөөк мага окшош болуш керек себеби айтканын бербейт ушундай бир жасайм деген нерсесин бир нерсени алам десе ошону сөзсүз алат да анан тамашалап папасы айта берет ушу мамасынын характери го деп коет да анан кайынэме айтат да ушул көбүнчө ушул тамиристин жанында көбүрөөк ошол киши болуп калат анан айтат да мен кудайдан кандай кызды күткөн болсом дейт кудай мага ушундай кызды берди дейт да себеби
гороскоп бойынша дагы кайным жылы жагынан дагы коен, эки тең коен. Сентябрдын 11-и кайнымдын день рождениясы, а 19-у тамиристинде болгон күнү. Бүт мындай эми жактардын баары окшош да. Мен ушунусуна кээде күлүп калам ошол баягы. Чындап эле ушул көбүрөөк ушу сиз тиледиңиз болуш керек ошондой деп айтам да. Анан бүгүнкү күндө ушул тамирис кээде ушул бир эки жума болуп калып, эмне папасын көрбөй калган бул кээде бир неделе болуп жумуштар болуп калып, бир жака кетип ушинтип убактым болуп калган учурда аябай эме болуп калат да мындай кеч келип папа деп эле ушул телефондон эме болуп калат да. Ошого бир күндө ушу эң көп ушул көп сүйлөшөт да. Тамириске телефонду ушу кулагына дагы папа деп кайталай берет ушул сөзүн кечке. Анан табашылап күлөт да. Бул кайненем дагы болду кенже, бул кыз меники дейт да. Силер өзүңөргө бала төрөп алгыла деди. Кыз баланын өзгөчө мен багын тилейт элем. Ушул чыгармачыл инсан, чыгармачыл, бул эми баары өзүнүн маңдайына жазылган. Ушул бала болуп төрөлгөн күндөн баштап, бул Кудай бул баланын түйүлүк болгон күндөн баштап баардыгын өз жолуна коет. Ошон үчүн эң негизги адам болсун. Азыр адамдын адамын табыш өтө кыйын. Ошон үчүн болгондо дагы жүрөгү таза, көңүлү таза, жан дүйнөсү кенен, акылдуу айым болсун деп айткым келет. Өзгөчө ушул бактылуу эне болсун деп айткым келет. Себеби балдарыңан көрөсүң деген бул баардык нерсе. Баягы кыргызда бир эме бар. Бирөөгө аң чукусаң өзүң чөсүң дейт. Эч качан бир жамандык издеп бир нерседен эме кылыш өтө кыйын. Бирөөнү жамандап коюш дагы оңой, бирөөнү тиштеп коюш дагы оңой. Бирөөгө жаман нерсени чаптап ошол адам тим эле ушундай дегенден Кудай ошондой жаман сезимдерден Кудай сактасын. Бала болсо ушундай таза аруу сезимде өтө мындай акылдуу кыз болсун. Кийин биз папасы көз карыганда бизди тим эле асырап сактаган, бизге мына ушул мен тамашалап кээде күлүп калсам, менин кызым өзүмдөй болсо мага жетишет дечимин. Себеби мен өзүмдүн эне атамдай өзгөчө чындап эле алакынга салып ошол кишилерди өтө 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 мындай жакшы көргөн кыздардын бири элем. Чыгармачылыкка чекит коюп баарын таштайын деп жүргөн кезде күйөрмандардын колдоосу мени бул ойдон таптакыр алыстатты деп күлөт кенже айым. Той топурга чакыруу башталды, сени сагындык деп чакыруулар башталды, концерттер башталды. Суперинфонун концертине ал парча болосуң деп чакырышты. Как раз Алматыда элем мунун баардыгына жерде өз көз менен күбө болду да мына эл сурап атат сени. Мына ошол бир жылга чукул убакыт болуп калды да ушунчалык ошо эмгегиң бар үчүн сени эл сурап атат деди. Анан мен айттым, мен анда бир концерт көрүп коюп көрөйүн дедим. Мен өмүрүмдө эч качан бир жеке концерт коюп турмун дедим. Талаш жергесине бир эки чоң тойго чакырып калышты. Анан ошол Талаш жергесине тойго бардым. Тойго бараардын астында эле ошол жерде уюштуруу комитети, ошол жердеги уюштуруп жүргөн администратор балдар бар эле. Эже, сиздин концертиңизди уюштуруп коёлу деди. А мен айтым, жеке концертти эч качан койгон эмесмин мен. Ушунча жыл убакыт болгон күндө дагы 15-16 жылдын аралыгында болсо да эч качан жеке концертти мен көргөн эмесмин. Бир жагынан ишенүү, бир жагынан ишеничтүү моменттер болду. Анан өзүмдөгү бир жүрөгүмдөгү жакшы бир эмелердин ичинде анан жиздин Талгат айтты, кенже концертти уюштургула деди. Деп анан концерт уюштурулуп афишалар илинип калган учур болчу. Тойго келгенбиз. Тойго келгенде эле ушул эмнегедир баягы элдин баары мени жаман көрүп калгандай сездим да кезип кеттерден кийин. Анан алдымдан чыгып тойду аябай жакшы кабыл алышып, аябай сүйүнүшүп ошо эки тойго катышкандан кийин эртеси анан ошол Талаш жергесинде менин концертим биринчи жолу сольный концерт болду. Ошондо жолдо келе жатып машинанын ичинде жиздиңерге айткан сөзүм бар эле. Эгерде ушул концертте эл залдын ичине толуу келип бере турган болсо, мен анда чыгармачылыкка кайрылып келем дедим. Эгерде ошол залга эл келбей кала турган болсо, анда мен мындан кийин чыгармачылыкка келбейм. Мен Алматыдан такыр Кыргызстанга келбейм. Ошол бир туугандарым үчүн келип кетишим мүмкүн. Эмнегедир ушундай бир таарыныч менде болду да ошол учурда. Анан кайра эле ошол күнү кечке аябай толкундоо болду менде. Саат 5-6ларга жакын залга толуу элдин келип бергенин көрүп, сахнага чыгып көзүмө жаш алып ыйлабийдим. Чыгып эле силерге рахмат деп айттым. Бул биринчиден мага Кудайдан берилген бир төлгөө деп түшүндүм. Чыгармачылыкты эч качан жыйнаштырбастан сени мына эл жакшы көрөт, сен чыгармачылыкка келишиң керек деген бул белги дедим дагы. Ошол концерт абдан жыргап ушунчалык бир баягы бир жылдан бери ошо күйөө тийгенден берки биринчи концерт да эми баягы жүрөгүм ушундай толуп калган экен. Аябай ошол сахнага чыкканда ыйлабий ошол күндү мен дайыма азыр бүгүнкү күндө төлгөөдөй кабыл алам. Анан эртеси ошол жерге кан чыгарып анан Манас атанын күмбөзүнө барып мен чыгармачылыкты баштадым деп өзүмө төлгө кылдым. Ошондон кийин келип Алматыга барып эки ай эс алдым дагы кайра келип туруп анан
жебеге командасына тандоон баштадым. Кээде мен жөнүмдө айтылган обу жок кошактарды угуп, айла жок күлөм деген ырчайым андай сөздөргө маани деле бербейм дейт. Чыгармачыл адам болгондон кийин сени көрө алган болот, көрө албаган болот, ар кандай ушак болот. Ой, экинчи күйүүсү менен ажырашып кетиптир, андай Кудай ушул нерсенин баары бетинен ары кылсын. Жакшыны жакшы деп айтыш бизде кыйын. Эмгеги бар нерсени жакшы деп айтуу өтө кыйын. Өзгөчө мен кээде өзүмчө ойлоп калам, ушул баягы көрө албастык бизде көбүрөөк болуш керек деп. Көрө албастык, ичи таардык, бирөөнүн ийгилигин көрө албай, кимдир бирөөнүн бир жакшылыгына ушуну жакшы деп айтыш биз үчүн бир трагедия да. Сөзүн жыйынтыктап жатып, бардык кыргыз элин жаңы жыл майрамы менен куттуктап өттү. Мына биз ошол Босогобузда жаңы жыл келе жатат. Бүтүндөй кыргызстандыктарды, бүтүндөй дүйнө жүзүндөгү эл журттун баардыгын ошол жаңы жыл менен куттуктагым келет. Жаңы жыл баягы тынччылыкты алып келсин, ийгиликти алып келсин. Жүрөгүмдө ошо элдин тынччылыгынан, элге кызмат кылуудан Кудайым эч качан айырбасын. Элди, эл журтту ушул келе жаткан жаңы жылда бүтүндөй эмне максаттар болсо ушунун баары орундалсын. Эл журтка болгон таазим, эл журтка болгон сый урматтан Кудай айырбасын. Силерге дагы убакыттан пайдаланып жамаатыңарда да ийгиликтер болсун, жакшылыктар болсун. Мыкты кездерин бири болуп жүрө бергиле силер дагы. Силерге да убактыңарды бөлгөнүңүз үчүн силерге да чоң рахмат. Силердин да жаңы жылыңар менен, баарыңыздарга жаңы жылыңыздар менен деп айткым келет. Билесиңби сенин көзүңдө сыйкырдуу күч бардай өзүнчө бир кадам